Ассалам алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Бүгүн биз Аксыдабыз, Алымкул акенин үйүнө келдик. Алымкул акеде Россиядан келген тайлар бар экен, туугандар. Эки тай бар экен. Азыр бул биринчисин көрсөтөбүз. Алымкул аке, эми айтыңызчы, тай боюнча кандай тай? Тай Россиядан келди, 2 жума болду келгенине. Келгенине 2 жума болду. 2 жума болду. Негизи орловский бээ. Орловский бээ. Видеосун көрдүм, эгеси көрсөттү. Көрбөдүм. Атасын көрбөйсүз, бирок энесин көрүсүз, бээни. Көрдүм. Көк орловский бээ энеси. Энеси көк бекен? Көк орловский. Бою канча бар азыр? Бою 1,40 ровно. 1,40 ровно. Метр салып эле көрсөттү. Тайдын толук көрүнүшү. Арыкпы тай? Тай жемге жаңы үйрөндү, мага келип үйрөндү. Жемге эми үйрөнүп атырбы? Азыр жеп калды да. Ден соолуктары кандай тайдын, буту, колдору? Жакшы. Жакшы. Буттары тазабы, шишиген жерлери жокпу? Таза. Орловский экен да жаныбар. Мына, туугандар, тай бир аз азоораак экен. Келгенине 2 жума болгон экен. Кареге кашка түстүү экен өңү. Мына, буту, колун көргүлө, бою 1,40 экен. Тоголок кашка. Алды жактары, буттары таза экен. Мына. Соорузу да жакшы экен. Айтат, акырга жана бербесин. Буну эми баасын айтың, баасы канча эми бунун? Баасы 125 000 жакыны. Жакыны 125 000. Жолуна эле коюптум. Эй, кара. 125 000 экен, туугандар. Жакыны дейт, жолуна өтүп берет экен. Арык экен да тай, жаныбар. Жүндөрү дагы эле түшө элек экен, баштары. Башы мына өзүнө жарашыктуу. Жакшы экен. Сору жагын да бир көрсөтүп коеюн. Сорунун кеңдиктерин да көргүлө.